саламатсыздарбы урматтуу көрүүчүлөр. Кыргызстанда дагы бир аялга карата болгон зордук зомбулуктун артынан болгон өлүм катталды. Бул жолу бул Айтурган Маматкулова 25 жаштагы Ош шаарынын тургуну жакында эле каза болгон. Анын өзүнүн бир туугандары жана апасы, үй бүлөсү бул өлүм күйөөсү тарабынан болгон, жарандык никедеги күйөөсү тарабынан болгон деген пикирде. Азыр ошол боюнча кыскача Азаттык тарабынан даярдалган видеону көрө алсак. Көгөрүп кеткен, башынын аркасына неме кылган удар болуптур. Ош шаарындагы мейитканадан чыккан бул сөөк 25 жаштагы Айтурган Маматкулова. Жансыз денеге соттук медициналык экспертиза жүргүзүлдү. Айтурган 7 июлга караган түнү Бишкектеги ооруканалардын биринде каза болгон. Бирок бул кабар жакындарына кеч жеткени айтылууда. Таңкы 4:55 эле болуптур. Биз болсо саат 10:00 кабарды угуп атабыз да. Анан барсак ошол уже моргто жаткан болчу экен. Биз ошол кезде бардык. Тиги моргто болсо биздин уруксатсыз эме кылып койуптур. Ошол эмени баштап койуптур да. Экспертизанычы. Маркум Айтурган Маматкулова 2023 жылы июль айында турмушка чыккан. Арадан көп өтпөй жубайлар ажырашып, кийин кайра жашоосун уланткан. Бирок расмий никеге турушкан эмес. Айтурганды жолдошу дары ичип ооруканага түшүп каза болгонун айткан. Бирок буга келиндин апасы такыр ишенбей жатат. Анткени соттук медициналык экспертизага катышып, денесиндеги уур токмоктон калган издерди көргөн. Бул Т медиа тарабынан даярдалган видео болду. Сизге айчурок, сизге суроо. Негизи бул ишке азыр Кыргыз Республикасынын акыйкатчы институту дагы өз көзөмөлүн алганын айтты. Бул сиздерге кайсы убакта келди, кандай маалыматтар келди, айтып берсеңиз кененирээк. Негизи акыйкатчы институту өзүнүн тажрыйбасын киргизди да ушундай нерсени. Биз дайыма жанагындай жалпыга маалымдоо каражаттарында ушундай резонанстуу окуялар болгон учурда балдарга жана аялдарга карата болгон учурларды сөзсүз өзүбүздүн көзөмөлүбүзгө алып өзүнчө бир реестр түзүп алганбыз. Ошол реестрди бөлүмдөргө, тиешелүү бөлүмдөргө тапшырма берип, баштан аягына чейин көзөмөлдөп, үстүртөн көзөмөлдөгөнгө өзүбүзгө ошондой бир практика киргизгенбиз да негизинен. Андыктан бизге эч ким мындай кайрылган эмес, эми туугандары же башка бир коомдук ишмерлерден эч кимиси кайрылган жок негизинен, мындай байкаш кетсек официально. Бирок ошол дароо эле чыкканда эле жалпыга маалымдоо каражаттарга мониторинг жүргүзөбүз да дайыма. Анан дароо бул чыккандан кийин эле эмне болду, кандай болуп кетти деп биз дагы мындай новостилерди окуп, жаңылыктарды окуп, анан эмне кылабыз, кандай иш аракеттерди кылабыз деген өз ара мындай талкуулугубузду жүргүзүп атабыз. Сиздер азыркы күндө эмне жумуштар аткарылды сиздер тарабынан, кандай жаңы маалыматтарды табылды? Бул ошол эле азыр бул ички иштер кызматкерлери менен чогуу, кимдер менен иштеп атасыздар бул иштин үстүнөн? Кыргыз Республикасынын акыйкатчысынын мандатына ылайык бизде билесиздер, эгер укук коргоо органдары тарабынан кандайдыр бир мыйзам бузуулар болсо, же болбосо бир тараптуулук болсо, ошондо гана биз бул процесске мындай киригишип өзүбүздүн сөзүбүздү айтпасак, ага чейин бизге баягы билесиздер мамлекеттик органдардын өз алдынча көз карандысыздыгы деген бир принциби бар. Эгер өзүнүн угунда кетип атса, ички иштер органдары өз ыйгарым укуктарынын алкагында тиешелүү иштерди жүргүзүп атса, биз эч кандай киригишүүгө укугубуз жок. Тем более баягы жабыр тарткандар тарабынан эч кандай бизге кайрылуу болгон жок расмий түрдө. Ошондуктан биз азыркы учурда мындай байкоо жүргүзүп атабыз да. Анан бул жерде дагы бир коркунуч бар. Ошол жакындардын айтуусуна караганда буга чейин көптөгөн социалдык тармактарда болуп атат, жалпыга маалымдоо каражаттарына ушундай маалымат берилген. Ошол жолдошунун жарандык никедеги жолдошунун кайрадан ушул жоопкерчиликтен качып кетүү мүмкүнчүлүгү бар деп, ошол эле учурда буга чейин дагы ушундай окуялар болгондугун айтып атышат.
Бул жөнүндө сиздер эмне дей аласыздар? Анан ошол эле учурда дагы бир нерсе, бул экспертизанын жакындарынын уруксаты жок жасалгандыгы. Себеби дегенде жарандык никедеги жолдош тарабынан уруксат берилсе эле экспертиза жасалгандыгы, бул канчалык туура, мыйзамга туура келеби? Эми мыйзам боюнча негизи жаш келиндердин өлүм учурлары дароо эле мындай негативдүү бир жакшы нерсе эмес да негизиненчи. Ошондуктан мындай жаш келиндердин, жаш кыздардын өлүмдөрүнө сөзсүз көңүл буруш керек. Эмне себептен, кандай учурларда, кайсы жагдайларга байланыштуу ушундай окуя болду депчи. Андыктан бул жакындар айтып атышпайбы, экспертиза биздин уруксаты жок болдубу деп, расмий никеде жок болсо дагы жанында мен күйөөсүмүн деп айтып атса, албетте экспертиза укук коргоо органдары өздөрү өз нугунда жанагы до следственная проверка деп коет го, тергөөгө чейин текшерүү иштерин сөзсүз жүргүзүш керек. Андыктан ар бир 60 жашка чейин жаран эгер өлсө, биздин мыйзамдар боюнча сөзсүз жана антип патолог анатомдор тарабынан экспертиза жүргүзүлүшү керек сөзсүз. То есть булардын өлүмүн аныкташ керек да, ошол себеп менен жүргүзүлүп. Ал родственниктер макул болобу, туугандары макул болобу, макул болбойбу, ага эч ким карабайт. Бул мыйзамда сөзсүз милдет. Ошол милдеттин ичинде жанагы сиз айтып аткан патолог анатомдор ошондой экспертизаны жүргүзүш керек негизи. Негизи сиз буга чейин да айтып келдиңиз, атайын биз акыйкатчы институтунда ушундай гендердик зордук зомбулукка каршы реакция жасоо үчүн кандайдыр бир иштөөнүн бир тартиптерин түзүп алдык депчи. Буга чейинки азыр бизде расмий маалыматтарга караганда бизде айына бир 1000 ашуун ушундай болот экен, жарым жыл ичинде канча, 6 айдын ичинде 6000 ошондой деп азыр расмий маалыматтарда жүрөт гендердик ар кандай. Ушундай учурларда сиздер кандай иштейсиздер? Кандай кайрылуу, сөзсүз кайрылуу керекпи? Кайрылбаган учурда кандай иштейсиздер? Буга чейинки мындай негизи сиздердин иштөө тартиби дейсизби, иштөө эрежелери жөнүндө да айтып берсеңиз. Эми мисалы үчүн Ашель Нагайбаева боюнча бизге кайрылуу деле болгон эмес. Биз баягы өз демилгеси менен, акыйкатчы өз демилгеси менен мамлекеттик органдар өздөрүнүн ыйгарымдыктагы иштерин, милдеттерин аткарып алса, бийлигишиге укугу бар. Андыктан эгер мисалы үчүн биз айтып атпайбызбы, азыр эмне үчүн байкоо жүргүзүп атабыз? Анткени тергөө иштери өз нугунда кетип атат. Эч ким баягы бир тараптуу болуп кетти же болбосо биздин айткан сөзүбүздү угуп айтат, биздин берген баягы показанияларыбызды кагазга түшүрбөй атат деген, же болбосо биздин ходатайстволорду кабыл албай атат деген ушундай учурлар болсо, анда айтып чыкса, анда бизге тийиштер болот эле. А бүгүнкү күндө туугандар айтып атат, экспертиза биздин уруксаты жок жасалды деп. Ага уруксат бул сөзсүз түрдө жасала турган иш чара тергөөнүн ичинде. Андыктан баары жакшы жүрүп атканда эми биз байкоо жүргүзүү менен азыр чектелип атабыз. А бирок мисалы үчүн кечээ айрым баягы коомдук ишмерлер кайрылып баштады, бизге ушундай адвокат таап берсеңиздер, күчтүү адвокат керек деп, биз ошолорго мындай өз каналдарыбыз боюнча жардам берип атабыз. Азыр бир адвокатты таап бердик. Эгер ошолор менен өздөрү сүйлөшүп макулдашса, анда ал кишилер өзү ошо жабыркагандардын кызыкчылыгын коргоп берет. Ал эми Кыргызстанда негизи эле ушул гендердик зордук зомбулук, аялдарга карата зордук зомбулукту азайтуу үчүн мамлекет тарабынан, эми баардык мамлекеттер чогуу иштешет да кайсы бир көйгөйдү. Биз бул көйгөй көптөн бери көтөрүлүп келет, бул эфирде дагы сиз менен биринчи жолу жолугуп аткан жокпуз, буга чейин да жолукканбыз. Анан ошол тармакта кандайдыр бир өзгөрүүлөр, бул тармакта саясатты башка жакта башкача өзгөртүү болуп атабы? Бир мындай бир себеби дегенде биз улам коомдук талкууга чыккан бир окуя сайын эле баары талкуулайт, анан эртеси күнү эле ошол унутулуп калгандай сезим калат да мисалы коомдо. Биз ал эми мамлекет тарабынан кандай жаңылыктар киргизилип атат иштөө тартибине? Биз дайыма айтып жүрүп атпайбызбы, биздин мыйзамдар жакшы жазылган деп. Бирок
Мыйзамдар дагы эскирет, мыйзамдарды дагы маал менен олуктуруш керек. Анткени турмуш ордунда турбайт, күн сайын баягы ар нерселер алмашып турат дегендей. Ошондуктан биз былтыр кышында баштаганбыз. Азыр мына жана омбудсмен айтып кетти Азаттыкка берген интервьюсунда. Биз үй бүлөлүк зомбулуктан коргоо боюнча мыйзамды толугу менен мониторингибизди бүтүрдүк. Анын аналитикалык справкасын омбудсмендин колу менен Акылбек Үсенбековичке жөнөттүк. Андан тышкары башкы прокурорго жөнөттүк. Анткени чындыкта баягы суроо талап менен биз кабинеттик изилдөө жүргүздүк да 17 орган бүлөлүк зомбулуктан коргоо боюнча өз милдеттерин аткара турган 17 мамлекеттик органдардын ичинен ар бирине суроо талап жөнөтүп, ошо кыштан бери алардын жоопторун талдап, ошонун негизинде кайсы жерде айрым күчтүүчүлүктөр бар, кайсы жерде айрым жетишпестиктер бар, ошонун баарын тең талдап туруп, анан кийин бүгүнкү күндө ошо сунуштамаларды бердик. Мисалы үчүн айтып кетсек, алган суроо талаптарыбызга ылайык, мисалы үчүн МВД статистиканы сөзсүз түрдө баш прокуратурага берет. Зордук зомбулук боюнча статистиканын негизинен жалпылаштыруу бул генералдык баш прокуратурага берилген да. Бирок эгер мисалы үчүн аял же болбосо бир балдар болобу, ЦСМ жана үй бүлөлүк поликлиникалар болот го, ошолорго барып кайрып амбулатордук негизде өзүнөн лечение алса, баягы дарылоо алса, ал учурлар статистикага түшпөйт. Анткени албай экинчи же үчүнчү жолу күйөөсү тарабынан урулуп токмокко алынгандан кийин больницага жана жатып калса, түшүп калса, ошондо гана баягы участковый эме больницага ички иштер органдарынын кызматкери барып аларды каттоого алат да, мына үй бүлөлүк зордук зомбулуктан түштү ушинтип больницага деп. Ал эми жана антип поликлиникага келип колу сынып же болбосо буту сынып, анан мен өзүм жыгылып түштүм же болбосо ичине эле күйөөм сабап койду деп айрым учурларда ачык айткан нерселер статистикага кирбей калат. Ошондой саламаттык сактоо министрлигинен алган маалыматыбызга ылайык 2023 жылы 500 жакын ошондой учурлар катталган үй бүлөлүк зомбулук учуру амбулатордук негизде өздөрү үй бүлөлүк борборлорго кайрылып врачтарга мен ушинтип сабап салды же болбосо мен ушундай ур токмокко кабылдым деп айтышып амбулатордук негизде лечение алышып ошо менен тим болушкан да. А бул 500 киши ошо менен статистикага түшкөн жок, же болбосо ошол баягы жалпы зордук зомбулук боюнча маалыматка түшүп алган да. Андыктан биздин ошол учурлар боюнча сунуштамабыз болду. Мындан ары ошол эле үй бүлөлүк борборлор, медициналык борборлор жок дегенде жума сайын ошондой учурларды ички иштер органдарына маалымдап туруш керек да. Мына ушул жума мисалы үчүн момунча киши же болбосо момунча балдар үй бүлөлүк зомбулуктан жабыркадык деп кайрылышты жана дарылоо алышты. Биз амбулатордук негизде аларды дарылоодон өткөрдүк деген нерсени биз сунуштадык. Андан тышкары мисалы үчүн жергиликтүү органдар тарабынан бул мыйзам жакшы аткарылбайт. Сиздер билесиз, негизинен бүт эле зордук зомбулук боюнча учурларды эң биринчи эле баягы жергиликтүү органдар алып барыш керек да. Ошол эле баягы өнүктүрүү социалдык өнүктүрүү министрликтин жергиликтүү органдары алып барат. Биринчи эле баягы ИДН деп коебуз, инспекция по делам несовершенно летних. Ошондой эле участковыйлар алып барат. Ошолордун арасында айрым жерлерде координация бузулуп калат экен. Анткени мисалы үчүн жергиликтүү органдарда үй бүлөлүк зомбулуктан коргоо боюнча мыйзамда жазылып турат, ошо жергиликтүү органдар өз алкагында, өз иш чарасынын алкагында программаларды түзүш керек жергиликтүү деңгээлде. Аларды каржылаш керек ошол эле баягы жергиликтүү бюджеттин эсебинен. А бүгүнкү күндө ошол аткарылбайт. Мисалы үчүн бизге айтып атышат, мына МТСОнун берип атат бизге данныйларды. Канча деген 450-ден ашык КПНС деп коебуз, комитети по предотвращению насилия в семье деген КПНС деп коюшат комитеттер, жергиликтүү тиш керек болчу. Бирок ошол 400 ичинен бүгүнкү күндө 57 гана фактически иштеп атат да.
Айне себептен анткени каржылоо жок. Жергиликтүү деңгээлде ошол каржыласа, анда баягы үй бүлөлүк зордук зомбулук иштери дагы кичинеде азаят эле да. А бүгүнкү күндө эмне себептен ошо 57 кантип иштеп атат деп биз байкасак, же болбосо ошол жергиликтүү кеңештерде активдүү аялзаттын баягы өкүлдөрү бар. Ошолордун демилгеси менен ошо КПНС-тер иштеп атат, же болбосо баягы донорлорду, спонсорлорду таап, өздөрүнүн ишине деген алып бараткан ошо КПНС-тер иштеп атат. Ал эми жанагы каржылоосу жоктор болсо, формалдуу түрдө же болбосо жабылып калган формалдуу түрдө кагазда бар, негизинен иш алып барбайт. Анткени баягы отчетту сураганда алар бизге отчетту бере алган жок да. Канча иш тарадыңар, канча кайрылуу болду силерге деп баягы биз сурасак, алар ишти бере алган жок. Демек ошол жааттан да иш жакшы алып барылган жок да. Ошондой нерсе таап чыкты. Ошондуктан өзүбүздүн сунуштарыбызды бердик. Ошондой эле прокурордук көзөмөлдү күчөтүш керек да дагы баштык прокурорго мына омбудсмени жазды. Буюрса жакшы иштер болот деген, же болбосо мыйзамдарга тиешелүү өзгөртүүлөр киргизилип, балким жаңы механизмдерди иштеп чыгабызбы деген ойлор бар. Сиз буга чейин айтып кеттиңиз, мыйзамдар Кыргызстанда мындай жакшы гендердик зомбулукту алдын алуу үчүн мыйзамдардын жакшы депчи. Ошол мыйзамдардын кайсыл бирок кайсы бир тарабы өзгөртүлүүгө дуушар депчи, болуш керек деп ошол мыйзам тарабынан алып карай турган болсок, кайсыл жактары өзгөртүлүшү керек? Себеби биз мисалы Казакстандын мисалында көрдүк, жанагы аябай чоң резонанс жараткан окуядан кийин үй бүлөлүк зордук зомбулукка каршы мыйзам кабыл алынды. Ал эми Кыргызстанда бул мыйзам кандай, кайсыл жерлери өзгөртүү керек болуп аткан муктаж азыркы күндө? Биз Кыргызстан өлкө катары мындай Центральный борбордук Азияда эң биринчилерден болуп келебиз да бул иш боюнчачы. Мисалы үчүн зордук зомбулукка каршы күрөш боюнча башка өлкөлөрдө ошол эле мыйзам азырына кабыл алынып атат. Казакстанда мисалы үчүн Өзбекстанда былтыр кабыл алыныптыр. Бизде болсо бул мыйзам алгач эле 2013-жылы кабыл алынган, ушул үй бүлөлүк зордук зомбулукка каршы күрөшү боюнча. Анткени андан тышкары бул мыйзам деген элдик демилге катары көтөрүлүп чыккан. Баягы биздин аялдар тарабынан, аял өкүлдөрү тарабынан, МКОлор тарабынан баары тең көтөрүп чыгып, муну парламентке анда баягы Байболов жана башка депутаттар ошолорго сунушталып, анан депутаттар ошол элдик демилгени парламентке алып чыгып, ошол 2013-жылы кабыл алып берген. Эмне себептен через депутаттар аркылуу кетти? Анткени ошол учурда элдик демилге боюнча мыйзамдарды жылдыруу мыйзамы жок болчу вообще. Кантип жылдырылат? Андай мыйзам 2014-жылы гана кабыл алынды элдик демилге жөнүндө. Ошондуктан эң алгачкы 2013 кабыл алынган мыйзамыбыз мына 2017-жылы жаңыланды, жаңы редакцияда кабыл алынды кайрадан. Анткени айтып атам го, мыйзам деле эскирет, анда деле жоболордун эми 2017-жылдан бери иштеп атып, мына 5-6 жолу ага өзгөртүүлөр киргизди. Азыркы учурда билесиздер, биздин депутатыбыз жана Динара Ашимовна тарабынан дагы мыйзам демилгеленип, баягы анча мынча эрежелерин күчөтүү боюнча, азыр татаалдаштыруу боюнча анча мынча эмелер жоболор боюнча кирди, түзөтүүлөр кабыл алынды деп өткөндө уктук эмеден, жогорку кеңештен. Мисалы үчүн ошол эле жанагы пробационный коррекциялык программа деп коет го, ар бир зор жасаган кишиге карата коррекциялык программа болуш керек, түзөтүүчү программа деп. Ошол программа мурун биринчи жолу эгер зордук зомбулук жасаса, анда ага карата ал мындай өз каалоосу менен же болбосо өтөт же өтпөйт экен да. Динара Ашымованын мыйзамы боюнча ал биринчи эле баягы ушундай нерсе болгондо сөзсүз түрдө ошондой коррекциялык түзөтүүчү программадан өтүш керек. Андан тышкары алардын реестри түзүлөт. Бүгүнкү күндө ошол реестр бар деп айтышты бизге МВДдан. Бирок ошол реестрге алынып, андан ары ошонун иш аракетине жүрүм туругу баягы көзөмөлгө алынып туруш керек да дайыма. Ошондой нерсе. Андан тышкары жана браслетти киргизип атышат. Эми браслет уже башка өлкөлөрдүн тажрыйбасын алкагында
оң жактары болгон үчүн ошо браслетти киргизип атат. Анткени бизге жана пробационный надзор боюнча департамент айтып атышканда, макул биз буларды коррекциялык программадан өтсүн деп көзөмөлүбүзгө алалы. А бирок кечки убакытта дейт пробационный надзор саат департамент алтыга чейин иштейбиз. Алтыдан кийин түнкү сааттарда жана эртең мененки саат 8ге чейин бул каякта эмне иш кылып жүргөнүн ким көзөмөлдөйт деп андай маселе да турган. Ошол маселелер ошол браслеттерди таксак балким чечилип калат деген ойдобуз да. Негизинен иш алып мындай карасаңыз ар бир мамлекет мисалы үчүн МВД кыйла жакшы агартуу иштерин өткөрүп атат, баягы алдын алуу эле жоруктарды жана мыйзам бузууларды алдын алуу боюнча мыйзамдын алкагында форумдарды элдин арасында агартуу иштерин өткөрүп атат. МТСонун болсо баягы оор турмуштук кырдаалдагы аялдарга жана балдарга карата жардам катары көп нерселерди жасап атат. Бирок турмушта эми айтып атам го ар нерселер болот. Ар бир учурду мыйзамбайт экенсиз ошол баягы бири бири менен чогуу координациялуу иштер жүрүп атат. Анан сизге ушул эле биз буга чейинки болгон эфирлер жөнүндө дагы айта турган болсок, биз сиз менен ошол эле Асель Ногойбаеванын иши боюнча азыр ал маалымат бар, ошол күйөөсү колонияда туруп алып, ага ар кандай коркута турган ар кандай текстерди жиберип аткандыгы жөнүндө, ушул жөнүндө сиздердин маалыматыңыз ар кандай? Бул убакытта кимдерге кайрылышыш керек? Ал кандай Кыргызстанда мыйзам боюнча кимдер аны көзөмөлдөшү керек болчу? Эми колонияда кармалып турган адамдарга карата бул баягы биздин ксин деп коебуз го, государственная служба исполнений, ошол орган негизи жоопту да. Ошондуктан бул боюнча биз тараптан дагы кат даярдалып баягы кетти ошол органга. Эмне себептен ошо колонияда отурган жарандар бияктагы сыртта жүргөн жарандарга ушундай коркунуч смстерди, коркунуч билдирүүлөрдү жөнөтүп атат деген, албетте бул туура эмес. Ошондуктан бул боюнча дагы ушундай реакция кетти. Анан сиз менен дагы сиз менен дагы бир мурдагы эфирде талкууланганда ошол жанагы сокулуктагы 13 жашар кыз боюнча дагы талкуу кылган болчубуз. Бул иштин жыйынтыгы кандай болду, канча киши жоопкерчиликке тартылды? Себеби дегенде биз көргөндөн жанагы бир экөөсү эле жоопкерчиликке тартылып калганы калып калды деген сыяктуу, бул ошол кызга карата жергиликтүү деңгээлде ар кандай басым көрсөтүлүп жаткандар айтылып аткан, ушул иштин жыйынтыгы кандай болду? Азыркы күндө 2 киши жоопко тартылган болчу. Бүгүнкү күндө ошондой бар, бизде 2 киши тартылды деген. Ал эми калгандар болсо бир айыптоочуга карата кылмыш иши өзүнчө бөлүнүп чыккан, анткени ал өлкөдө эмес. Ага баягы издөө иштери жүргүзүлүп ага азыр ошо издөө иштери жүрүп атат. Эгер камалса анан кийин андан ары тергөө иштери барат, алып барылат да өз мурунда. Бүгүнкү күндө бизге кандай ошо кыздын туугандары тарабынан, ошо кайрылуучулар тарабынан бизге кандайдыр башка бир мындай нааразычылык болгон жок да. Ушуну карап бергиле, муну катышып бергиле. Биз соттук отурумдарга катышканга аракет жасадык. Айрым отурумдарга бизди кое бербей коюшту, анткени жабык режимде өткөн үчүн бизди кое бербей коюшту. Ал эми айрым отурумдарга катышып келгенге мүмкүнчүлүк болду, ошолго биздин өкүлүбүз барып катышты. Биздин убактыбыз аягына чыгып баратат. Сизге ушул акыркы суроо, Кыргызстанда ушул сиздер айтып аткан нерселерден тышкары мүмкүн бул коомдун арасында, себеби дегенде акыйкатчы институту коомчулук менен дагы көп иштерди алып барат, коомдук уюмдар менен, коомчулук менен дегендей. Себеби дегенде биз канчалык ушул күнүгө талкуулап, күнүгө айтып бул көйгөйдү көтөрүлгөнү менен ушул акыр аягында барып
статистика деген нерсе бар экен, статистика мындай өзгөрбөй эле келет да. Ошол былтыр канчалык болсо быйыл дагы ошончолугу келе экен. Мен ушул биринчи 3 айдын жыйынтыктарын карап турсак эч кандай өзгөрбөптүр да. Ушул тармакта кандай иштер жасалышы керек? Коом тарабынан, мүмкүн сиздер тараптан, мамлекет тарабынан, укук коргоо органдары тарабынан? Биз дайым айтабыз эле, эң башта бул агартуу иштери сөзсүз түрдө жүргүзүш керек да, алдын алуу чаралары. Анткени өз укуктарын билбесе жабыркагандар көбөйө берет да. Баягы ошол милиция эчтеке кылбайт, анан башка органдар да эчтеке кылбайт. Корккостон, үркөстөн ошо өз учурунда кайрылышсын. Биринчи жолу уруп токум калуу, экинчи жолда сөзсүз ошондой нерсе болушу мүмкүн. Ошондуктан эң башта аялдар дагы, жаш кыздарыбыз дагы ошону ойлонуп мындай корккочтун да эчтекеле. Андан тышкары сөзсүз түрдө биз дайым айтып атабыз, мектептерде психологдор болуш керек, ата энелер өздөрүнүн балдарына мындай камкорчулук көрсөтүш керек. Өз учурунда көп нерсе ошо ата энелер тарабынан колдоо жоктугунан да болуп кетип атат. Азыр айтышпайбы, 1 жылдан бери уур токмокко айтылган бир уур токмокко алынып жүрсө эмне себептен неге ишкен жок үй бүлөсү деп айтылат. Ондой нерселер да айтып атат. Ошондуктан көп учурда баягы кыз келиндерибиз тартынат, айта албайт, жаап жашырышат. Коюм баягы өзү кылган өзүм кылдым, өзүм тартам деген баягы принцип менен кетип калышат. Ошондуктан айрым учурларда баягы мамлекеттик органдардын дагы кол буту байланып калып атат да, кеч реакция болуп калып атат. Ошондуктан өз учурунда коркпой, үркпөй айтып шелтерлер бар, кризистик борборлор, ошол жака барышта балким ошол жакта бир аз бир жумалап же болбосо 10 күндөй калып ойлонуп, анан кийин андан ары баягы турмушун бир нукка салса болот деген ойлор бар да. Анеги Туура. дайыма мамлекеттик жардам бериш керек негизи. Рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, биз бүгүн Айтурган Маматкулованын өлүмү, ага болгон реакция, негизи эле Кыргызстанда болуп аткан аялдарга карата зордук-зомбулук, алардын статистикасы эмне үчүн төмөндөбөй жатат, ушул жөнүндө сөз кылдык. Бул үчүн бизде конокто Кыргыз Республикасынын акыйкатчысынын орун басары Айчүрөк Назарәлиева болду. Келип бергениңизге чоң рахмат. Алып барган мен Перизат Сайтурхан, кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.